Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалаға чексиз мақтаулар болсын. Жана қырқы пайғамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың саламы жана салаваттары болсын. Ассаламу алейкум, урматты мусулман бир туғаным. Бүгін рухуң, етің, сөгің, мал мүлкің, жасаған амалдарың бар. Ертең ажал жетіп, жан беріп, қабырға кіргеніңде рухуң Аллаға барады. Етіңде құрттар жейді. Сөгің топыраққа қалады. Мал мүлкің мұрасқа кетеді. Жасаған соғыптарың қылған күнәлерің менен жуылады. Қабыр ақыреттің бірінші ешігі. Бенде үшін ең бірінші сұрау қабырдан башталады. Жаратқаным кім? Динің қайсы? Пайғамбарың кім? Болғыны үш жеңіл сұрау. Бірақ кімге Алла Таала жеңіл қылса, ошол үшін жеңіл. Кімдің жүрегінен Алла Таала орын алса, ошол үшін жеңіл. Кимдин жашоосу дин менен болсо, дин үчүн өмүрүн арнаса, ошол үчүн жеңил. Ким пайгамбарды сүйсө, анын сүннөтү менен жашаса, ошол үчүн жеңил. Сен бул суроолорго оңой эле жооп берем деп эч качан ойлобо. Бул дүйнөдө канчалык даярданба, эгер чындап Кудайдан коркуу сезимиң болбосо, кабырдагы ушул үч суроого да жооп бере албай кыйкырып тура бересиң. Кандай эле кокустан ич сага арылдап болгон аракети менен жүгүрүп келе жатса, сенин оозуңдан кандай гана сөздөр чыгып кетет. Муну ошондон да каттуу коркуу болот ал жерде. Бул кабырдын сурагына пайгамбарыбыз да өз уулдарын даярдаган. Пайгамбарыбыздын уулу Ибрагим дүйнө салды. Пайгамбарыбыздын көңүлү абдан чөктү. Жаназасын окуп жерге жашырып жатып, «Эй Ибрахим, азыр сенден жаратуучун ким?» деп сураса, «Жаратуучум Алла» деп жооп берген. «Динин кайсы?» деп сураса, «Диним Ислам» деп жооп берген. «Пайгамбарым ким?» деп сураса, «Пайгамбарым менин атам Мухаммад» деп жооп берген. Деп көзүнөн жашын агып, осуят айтат. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жанында турган Умар буркурап ыйлай баштайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам, «Эй Умар, эмне ыйлап жатасың?» деп сурады. Умар радыяллаху анху, «Эгер Алланын сүйүктүү пендеси Мухаммадтын уулу Ибрагимге ушундай суроолор болсо, анда Хаттабтын уулу Умардын абалы кандай болоор экен?» деп ошол күндү элестетип ыйлап жатам дейт. Карап көрүңүз урматтуу мусулман бир тууганым, Аллахтын сүйүктүү пайгамбарынын уулу үчүн сурак болсо, эң улуу сахабалардын бири Умар радыяллаху анху кабыр сурагынан коркуп ыйлап жатса, биздин абалыбыз кандай болот? Өмүрүндө бир жолу Аллахты эстебегендер кантип жооп берет? Бешенеси бир жолу саждага тийбеген адамдар кантип жооп берет? Өмүрүндө бир жолу жакшылык кылбаган адамдар кантип жооп берет? Алланы ыраазы кылбагандар кантип жооп берет? Аллахтын берген өмүрүн арак ичүү, зына кылуу, уурулук кылуу жана башка күнөөлөр менен толтуруп жатса кантип жооп берет? Дин, пайгамбар, ислам деген түшүнүгү жок байкуштар кантип жооп берет? Өлүм бул ачуу чындык. Андан канчалык коркпойлу, кайда качпайлы, баары бир башыбызга келет. Эртең сени да бирөөлөр жуушат, ойлонгун. Бирок суунун ысык суугун сезбейсиң ал күндө. Бүгүн адамдын ийине көтөрүп кабырга алып барып жатышат. Эртең сени да ушентип ийине көтөрүп кабырга алып барышат. Бүгүн бир маркумга арнап дуа кылдың. Эртең бирөөлөр да сага дуа кылышат. Бүгүн бирөөнүн жакындары боздоп ыйлашты. Сен аларды угуп турдуң. Эртең сенин да жакындарың сени эстеп боздоп ыйлашат. Бирок сен аларды укпайсың. Бүгүн амал кылууга кудуретиң бар, эсеп кысап берүү жок. Эртең эсеп кысап болот, бирок амал кылууга кудуретиң жок болот. Ошол себептүү улуу сахабалардын бири Умар радыяллаху анху айткандай, эртең эсеп кылынганча бүгүн өзүңө эсеп берип ал деген. Бул дүйнөнүн жарык күндөрүнөн пайдаланып, кабырдын караңгылыгына даярдан. Канткен менен кабат кабат үйүңдү, катар катар машинаңды, сүйүктүү аялыңды, бала чакаңды калтырып бара турган жериң эки кулач кабырды эсиңден чыгарып койбо. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.